6 günlük tartibdagi maktablarda ko'p holatlarda qo'shimcha ovqat berilmay qolar ekan. Buning asosiy sabablari nimadan iborat? Ana shunga bir aniqlik kiritib o'tsangiz. Rahmat. Bu barlıq yerde uşunay mesele Kırgızstan boyunca bu. Bir gana oş oblusunda emes. 6-cı günkü tamak üçün esептелбей калган 2006 жылы өкмөт токтоо менен жогорку кеңеш чечилип, жалпы окуу күнү 180 күндү түзгөндүктөн ошол 180 күнгө гана эсептелген. Мындайча айтканда ошол 5 күнгө гана тамак эсептелген. Анан эми кичинекей акча да муну 6-чы күнгө калтырууга болбойт. Ошон үчүн 1-чи класстар 5 күндүк тартип менен ошол облусунда, калган 2-чи класстан 4-чү класска чейинкилер булар 6 күндүк программа менен окуп атышат муну. Aybek Mamazakirevich, malum ki şu kandidatör bir maktabda oku tartibiga özgertişler kirtilse, ta'lim ministerligiga murojaat qilinadimi mı? Yoki bo'lmasa o yerdagi maktablar o'zi hal qilaveradimi mı? Bu söz türde bunun özünün ministerliği var, ministerlik turalı. Anan bu tartip kirgizgender köp, özgörtü kirgizgender köp. Oş olusunda men mınday basa belgilem ketkim kelet, sebebi жергиликтүү айыл өкмөттөр ошол кичинекей тыйынга колдоо көрсөтүп бүгүнкү күндө эсебинин көбүрөөк кылып тамак ашын кичине бир башкача формада берип жаткандар бар. Ошондой эле пилоттук мектептер бар. Бүгүнкү күндө атайын долбоорлор менен иштеп, коомчулук менен иштеп, демөөрчүлөрдү тартып, бүгүнкү күндө балдардын ошо кичинекей тамагын чашке тамак айландырып, ысык тамак айландырып, атайын бир шарттар түзүп, бул боюнча керектүү бүт жабдыктарды жабдып, бүгүнкү күндө чоң иш жүргүзүп аткандар бар. Бул, конечно, ошол мектептин директоринен көз каранды. Түздөн түз ошол мектептин директори ошол жери ошол кичинекей чакан жеринин кожоюну катары көп нерсени өзгөрсө болот. Окуу тартиби бул айтып атпаймынбы? Бул министрликтен атайын буйругу менен ушул бул тартип киргизилген. Биринчи класстар дагы кайталайм Ош облусунда 5 күн окуйт, калган класстар 6 күн окуйт. Кыргызстан Республикасы фан ва таалим министри Эльвира Сариевадан biz 6 günlük okuyan maktablar doğrusu soraganmiz. Hozir e'tiboringizni ana shu intervyuga qaratsak. Жана башталгыч класстар балдар көп болот пай, мектептер кээдеки жерлерде жетишпей атат. Ошондуктан балким сааттары көбөйүп, да кошумча материал берүү үчүн балдарды чогултуп атат. Бирок андай буйрук болгон эмес министрликтен.